Бул сиздер көрүп жаткан картошка жыйнаган жана картошка казып берген техника. Быйыл бул картошка эккендер үчүн, кыскасы, картошка менен иш кылгандар үчүн өтө керектүү жана өтө маанилүү техника болуп жатат. Биринчиден, адамдын күчүн талап кылбайт, техниканы иштетип коюп отурасыздар. Ал эми экинчиден, убактыңыздарды үнөмдөйт. Убактыңыздарды картошка казып, баягындай кыйналып отурбай, тез жыйнап аласыздар. Убактыңыздарды үнөмдөп берет бул техника. Ал эми үчүнчүдөн, картошканы жабыркатпайт, кеспей, таза жыйнап аласыздар. Кыскасын айта кете турган болсок, дыйкандарга, айыл чарбага өтө керектүү. Эгер сиздер быйылкы жылы түшүмүңүздөрдү тез жана жеңил жыйнап алам десеңиздер, ушул техниканы биздин «Базар баасы» компаниясынан алып, жакшы иштетсеңиздер болот. Байланыш номерди астыга калтырып кетебиз. Суроо талаптар болсо, ал жак бул жагын сурайм десеңиздер, ошол номерге кайрылсаңыздар болот.